Сузак районунда Бек Абад айылында жети үй бүлө коронавируска шектелүүдө. Бул тууралуу жергиликтүү булактар билдирди. Азыркы учурда алардын анализдери Ошто изилденип жатат. Белгилей кетсек, бүгүн дал ошол Сузактан үч жарандын коронавирус оорусу такталган. Басылманын билдирүүсүндө 17-мартта Бириккен Араб Эмиратында 15 учур катталган. Алардын арасында кыргызстандыктан бөлөк Сербиянын, Италиянын, Нидерландиянын, Австралиянын, Германиянын, АКШнын, Греция, Орусия, Украина, Бангладеш, Улуу Британиянын жана Испаниянын жарандары бар. Учурда Кыргызстандын Тышкы иштер министрлиги ооруга чалдыккан Аравиядагы кыргызстандыктын өздүгүн тактоодо деп Факт KG билдирди.